Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Туркияга кантип эс алса болот Азыр кыргыздардын көбү, кудайга шүгүр, чет өлкөлөргө аябай көп эс алып башташты. Ошону менен бирге мен дагы өзүмдүн оюмду бөлүшкүм келип атат. Мисалы, свайым ходам эс алган жакшыбы же тур менен барып эс алган жакшыбы деген сыяктуу суроолор көп келет да. Биринчи суроо эми баягы свайым ходам келгенде, биринчи эгерде өзүңөрдүн таанышыңар бар болсо, аябай жакшы. Эгерде Туркияга биринчи жолу келип аткан болсоңор, тааныш болсо, ошол тааныштын убактысы болсо, эс алдырганга, кыдыртканга, өзүнүн үйүндө кабыл ала турган болсо, же болбосо отель, трансфердин баарын сиздерге таап бере турган болсо, анда бул эң жакшы. Эгерде эч кандай тааныш жок болсо, таанышыңыз болсо дагы баягы өздөрүнүн жумушу болуп бар болушу мүмкүн, убактысын бөлө албайм дей турган болсо, анда кээ бир нюанстарга көңүл буруш керек болот. Мисалы, авиабилетти алганын аласыздар, балким турду аласыздар, турду эмес, жанагы отель же болбосо хостелге аласыңар. Анан биринчиден бул аэропорттон чыккандан кийин кайсы автобуска отуруш керек, кайсы таксиге отуруш керек, же болбосо эмне кылыш керек, трансфер. Эң эле жакшы вариант бул трансфер менен өзүңөрдүн барчу отелиңерге трансферди заранее алып коюш керек деп сунуштаймын. Анткени Туркияда трансфер аябай жакшы өнүккөн. Кайсы саатта келсеңер, ошол саатта фамилия атыңар менен сиздерди күтүп турат, жана ошондой эле өзүңөрдүн отелиңерге чейин, же болбосо ошо эгерде туристический шаарга жакын таанышыңар жашай турган болсо, ошол трансфер сиздерди жашаган отельге, же болбосо таанышыңар кайсы отелге жакын болсо, ошол отелдин жанына таштап коет. Анан, кстати, ошо трансфер боюнча дагы мага кайрылсаңар болот, трансферди мен сиздерге жалдап бере алам. Анан бирок свайым ходам келгенде, эгер тааныш жок болсо, аябай көп убакыт жактан утулуп каласыңар, жана ошондой эле акча жактан да көбүрөөк кетип калышы мүмкүн да. Тур менен келсеңиздер, мисалы, дароо 4-5 шаарды кыдырып кете тургандай шанс бар. Стамбул, Анталия, Каппадокия, Памуккале, Бурса, дагы Измир, например, ушундай бир варианттарын тандасаңар болот. Ар кандай варианттары бар. Же болбосо эки эле шаарды тандап алсаңар болот. Мисалы, Стамбулду кыдырам, анан Анталияны кыдырам. Экөөнө балким 1 жума, 10 күн, канча күн десеңер, ошол күнгө жараша отелди дагы, жана трансферди дагы тиги учуп кете турган күнүңөргө чейин баары пландалган болот да. Гид дагы обязательно ошого дагы кирет. Кээ бирөөндө кирбеши мүмкүн, дополнительный акчага. Мисалы, Анталияга келе турган болсоңор, Анталиядан дагы өзүңөр гид жалдап, Анталияны дагы кыдырсаңар болот. Же болбосо Стамбулду кыдырсаңар болот. Мисалы, Стамбулга эгерде свайым ходам келе турган болсоңор, Стамбул биринчи жолу келип аткан болсоңор, бираз кыйыныраак да. Биринчи эмес, даже экинчи, үчүнчү жолу келгендерге деле Стамбул бираз мегаполис шаар болгон үчүн бир кыска жолдорун дагы билиш керек деп ойлойм. Анан Стамбулда баягы мигранттар аябай көп. Ирандан келгендер, Пакистандан келгендер, анан бираз, кандай десем, телефон, сумка деген сыяктуу нерселер уурдалып кеткен учурлар болот. Даже бир жолу, эң биринчи жолу мен тааныш эжем менен келгем, Стамбулду кыдырган эң биринчи жолу. Ошондо кадимкидей эле экөөбүздүн аркабыздан бир, билбейм, маньяк десе болот болуш керек, аркабыздан түшүп алган да. Каяка барсак ошол жака келип алган. Анан эң акырында ошо бир магазиндердин ичине кирип, алардын жанында туруп, анан алып кетип калган болчу да. Ошон үчүн свайым ходам келген бираз опасныйраак, эгерде Стамбулга келе турган болсоңор, экен мегаполис шаар. Если туристический шаар, албетте можно. Ошо трансфер боюнча, анан отель боюнча дагы кайрылсаңар болот. Мен караштырып берем. Анан эгерде тур менен келсеңер, билбейм, тур менен келсеңер, мне кажется, это вообще наслаждение. Анткени можно и питание включить, аэропортко келесиңер, силерди уже тосуп алат, отелиңерге алып барып коет, отелиңерден номериңерге жайгаштырат, ал жактан уже ошол күндөн баштап каласыңар отелде, каласыңар деңизге барып, каласыңар уже дароо эле гидтер менен ошол аймактын кооз жерлерине кыдырып эметсеңер болот да, эс алып баштасаңар болот. Анан отель бүткөндөн кийин албетте трансфер менен кайра аэропортко алып барып коет, аэропорттон кайра өзүңүздөрдүн шаар мамлекеттериңизге учуп кетесиздер да. Ошондой достор. Анан мисалы дагы бир нюанстарды, эгерде мисалы авиабилеттерди өзүңөр алып жүргөн болсоңор, кайсы күндөрү алсаңар арзан болот. Авиабилеттерди негизи рабочий күндөрү күндүзү алсаңар арзаныраак болот. Эми күндөрү пятница, суббота, воскресенье уже кадимкидей кымбатыраак болот да, билеттер эмнегендир. Анан мисалы мен кече күнү деле билет алдым. Мага күндүздөн баштап эле билет алып бер деп жазып атты, бирок улам кымбаттайт. Алгычактычы ойлонуп атты да, кайсы аэропорттон учсам, кандай кылып, пересадкасы көп болгон үчүн ойлонуп атты, кандай кылсам, балким кээ бир жерден поезд менен барсамбы, кээ бир жерден самолет менен учуп кетсемби деп, пересадкаларын ойлонгучу акты бир 4-5 саат өтүп кетти. Анан улам билет кымбаттап атты кадимкидей.
бирок кечки саат бир канчаларда 11-12 ошол эле билет улам кымбаттап аткан билет резко мынтип арзандап кетти да. Анан ошон үчүн кээ бир эмелер кантип десем күндүзү кымбат болуп мисалы кечинде ошол билет резко арзандап кетиши мүмкүн резко кымбаттап кетиши мүмкүн деги. Ошол нюанстарды дагы карап анан билеттерди дагы алыш керек да. Турлар боюнча болсо канчалык эртерээк турларды алсаңар ошончолук сиздерге арзан болот. Мисалы мен туристический шаарда 4 жыл иштедим Анталия Алания тарапта. Анан ал жакта көбүнчөсү албетте Турцияда эң көп эс алганы келгендер булар эмне орустар. Россиядан келишет, Украина, Белоруссия дегендей. Анан алардан сурасаң билетти же болбосо турду качан алдыңар эле деп сурасаң 1 жыл мурун алгам деп айтышат да. Көбүнчөсү эле жанагы пенсионерлердин көбү 1 жыл мурун турду алып коюшат. То есть эмне азыр 2025 жыл болсо алар эмитен эле 2026 жылга турду алып коюшат баары все включено болуп. Почти что кийинки жылга келгичекте жарым баасына эле алгандай болуп калат да. Ошо орустардын дагы бир эмесин байкаган нерсем булар кадимкидей эрте именно Туркияга же болбосо Египетке кайсы шаарга баргылары келсе ошол шаарга деп кадимкидей акчаларын откладывать этип чогултушат. Ал акчаны күнүмдүк жашоодо биз эмне бат эле жок кылып коебуз да. Алар болсо кадимкидей чогултуп өзүнчө акчаларын откладывать этип анан сөзсүз түрдө 1 жылда ошентип чет өлкөгө чыгып келишет. Анан ошон үчүн канчалык эртерээк алсаңыздар ошончолук сиздерге жакшы деп айтмакчымын. Билеттерди деле ошондой. Билеттерди да канчалык эртерээк алсаңыздар ошончолук арзан болот. Мисалы кээде мен авиабилет сатып атканда азыр чё-то кымбат экен, бир аз кое турайынчы, арзандап калаттыр дейт да. Жок, арзандабайт. Наоборот, улам датасы жакындаган сайын кымбаттай берет билеттер. Ошондой достор. Анан авиабилетти алып атканда дагы кээ бир нюанстар бар. Баягы өзүң алганда туура эмес алып алышың мүмкүн да. Мисалы туура эмес, туура эле алышың мүмкүн, бирок аэропортко келгенде кээ бир нерселери көбүнчө өздөрү алгандар да туура эмес болуп калат да. Мисалы элементарный фамилияларын туура эмес жазып коюшат. Ал жакта да өздөрүнүн нюанстары бар. Ошондуктан эгерде латинский тамгалар менен толтуруш керек. Эң башкы секрет, билбегендер үчүн айтып коеюн. Ошондой достор. Дагы кийинки видеолордо көрүшкөнчө сиздер менен ошо своим ходом келген жакшыбы же болбосо тур аркылуу келип эс алган жакшыбы деген суроого мен сиздерге жооп бере алдым деп ойлойм. Кстати, эгерде мага электрондук авиабилет же болбосо тур боюнча кайрылам десеңиздер, мен өзүмдүн номериме ссылкамды калтырып коем, сөзсүз түрдө кайрылсаңыздар болот. Анан мага чалбай эмес, WhatsApp'тан дароо жазышыңыздар керек. Каяктан каяка учасыздар же болбосо каяктан каяка турларды алгыңыздар келип атат. Мен дароо карап бере салганга.